Мен жөнөкөй эле үй бүлөдөн чыккан Айсулуу Тыныбековамын. Айылда Кочкор району, Нарын областынын Кочкор району Теңдик айылында чоңойгом. Теңдик айылында окуганбыз, эс тарткам ошол Теңдик айылынан. Папам дагы врач, мамам дагы ошо медицина тармагын окуп бүтүп, мени дагы ошол медакадемияга тапшырса экен деп аябагандай үмүт кылышкан болчу, бирок мен бул жактан да өзүм спортту тандап кеттим, аны дагы мени туура кабыл алып колдоду десем болот. Өзүм болсо 5 бир тууганмын, 2 эжем, 1 байкем, 1 иним. Мен ойлойм, ушул биздин спорт семьябыз, үй бүлөбүз мындай спортивная семья десем болот, анткени байкем дагы күрөшчү, эжем дагы жеңил атлетика менен чуркап, баардыгы ушу мени колдогондой, мендей мүмкүнчүлүк болсо баардыгынан таланттуу спортчулар чыкмак сөзсүз түрдө. Анан ушу 5 бир туугандын арасында мени чыксын деп баардыгы колдоп, ушул жумушка да карабай, оор абалда дагы ушул биздин арабызда бир туугандардын арасында жок дегенде бирөөбүз чыксын деп баардыгы мени колдоду да. Эгер Айсулуу Тыныбекова спортчу болбогондо биз сизди кайсы тармактан көрө алат элек? Эми мен өзүм ушу милицейский академияга тапшыргым келчи, мен следователь болгум келчи, прокурор болгум келчи, ата энем болсо мени медакадемияга тапшырсын деп аябагандай аракет кылдым. Мен школдо окуп жүргөндө химия сабагынан олимпиадага катышчумун. Өзүм жакшы көргөн бул сабактардын бири математика, анан биологияны жакшы көрчүмүн. Анан 11 классты аяктап атканда дополнительный тест деп коет, ушу химия биологиядан тапшырып мен жакшы бал алган болчумун. Ушу медакадемияга дагы мен бюджетке өтүп кеткенге менде мүмкүнчүлүк бар болчу. Анан ортодо туруп калды, кайсыл жака тапшырам, кайсыл багыт менен кетсем, өзүмдүн каалаган кесипти тандасамбы, же ата энем тандаган кесипти тандасамбы, же болбосо ортосунда ушу спорт турду, спорт туруп калды. Мен ойлойм, демек спортту тандап эч мындай жаңылган эмесмин дейм. Өкүнбөйсүз? Такыр таптакыр мен өкүнбөйм. Бирок мен баардык сабактарды жакшы окучумун, анан көңүлүм менен ар бир нерсеге көңүлүм менен кадам жасап иш кылсаң баардык нерсенин майын чыгарсаң болот да. Сизге бир суроо бергим келип атат. Кайсы бир учурда спорттук тармакты жыйынтыктагандан кийин өзүңүздү башка карьеранын багытына бура алам деп ойлойсузбу? Мен спортту жыйынтыктай албайм деген ой барбы сизде? Бул чоң спорт деген убактылуу эле. Бул чоң спортко мен өмүрүмдүн баардыгын менен баш отум менен байландым десем айтып жаңылам, анткени бул спорт убактылуу эле нерсе. Ошондуктан спорт бүгүнкү күндө ушундай мага мүмкүнчүлүк берип аткандан кийин толугу менен буюрса, ден соолугубуз чын болсо эле дагы күрөшүп алайын деп мен кийинки келаткан олимпиада оюндарына барам деп жарыяладым. Анан спорттон тышкары дагы спортту токтоткондон кийин мен бир эле багытта кетким келбейт, мен сөзсүз түрдө башка багытты да көргүм келет, мен ушул спорт менен эле чектелип калгым келбейт, мен дагы да өскүм келет. Буюрса мен спорттон кийин дагы башка тармакты дагы мен алып кете алам деп мен өзүмө ишенем, көзүм жетет.